30-апрелден 1-майга чейин өткөрмө кагаз алуу үчүн 13043 билдирме комендатурага түшкөн. Алардын ишинен 1687 жактырылды. Ошондой эле сутка бою иштегенге 41 автоунага, күндүз иштегенге 1092 автоунага, жөө жүрүүгө 554 өткөрмө кагаз берилди. 10521 билдирме боюнча баш тартылды жана 835 кароо стадиясында турат. Жарандардын өткөрмө кагаздарын алууга кайрылууларын ыкчам кароо үчүн комендатуранын буйругу менен атайын топ түзүлгөн. Ага министрликтер менен ведомстволордун өкүлдөрү кирет. Баш тартылды 10521. Эмнеге мынча көп баш тартылуу болуп атат? Анткени биздин көп жарандарыбыз жана электрондук порталга документтерин киргизгенде көп каталар кетип атат, көп документтер жок. Бизде бул уруксат берүү кагаздары боюнча штаб комендатуранын алкагында түзүлгөн. Анын ичинде бизде бажы кызматы да бар, салык кызматы да бар, муниципалдык администрациянын акимдеринин биринчи орун басарлары да мүчө болуп ошол жерге дайындалган. Ошондой эле Бишкектин комендатурасы тарабынан администрациялык райондор боюнча биргелешкен мобилдик топтор түзүлдү. Тактап айтканда Бишкек шаарынын ар бир районунда 4 топтон түзүлдү. Алар өзгөчө абал режиминде уруксат берилген экономикалык иш аракеттер шартында ишкерлик субъекттеринин арасында тийиштүү иштерди жүргүзүшөт. Ошон үчүн баягы кылдаттык менен бирден ар бир арыз болсо сөзсүз түрдө каралып атат да. Вот анан кийин ошону дагы биздин жарандарга эстетип кетет элем, электрондук порталга кирсеңиздер болот. Бул болсо электрондук дареги 13-12 чекит түндүк чекит KG сайтында ошол жерде баардык маалыматтар бар тиештүү. Ал эми ошол облусунда бүгүнкү шартта жалпы 14 карантиндик санитардык тосмолор иштеп жатат. Алар облустун кире бериш жеринде жана негизги райондор аралык аймактарда орнотулган. Аталган тосмолордон өтүү үчүн өткөрмө кагаздары талап кылынбайт, бирок райондон районго өтүүгө тыюу салынат. Ал эми район ичинде жүйөлүү себептер менен каттаган жарандарга маршруттук баракчылар аркылуу көзөмөл жүргүзүлүүдө. Айта кетчү нерсе ушул жерде баса белгилеп, Ош шаарында өзгөчө абал дагы эле уланууда. Өзгөчө абал уланууда. Ошондуктан Ош шаарына көп келе бербесин суранып кетем Ош областынын тургундарын. Жанагындай Ош шаарында жайгашкан ишканалар болсо өзүлөрү тизмесин берет. Ошол тизмеге ылайык ошол блокпосттордон өтөсүздөр. Аларды дагы Ош шаарынын өзүнүн комендатурадагы өзүнүн сунуштарын айтып атат, кандай тартипте иш алып барар экен. Келгенде дагы ошол жерде шарттарга жооп бергидей болуш керек ал ишканачы. Аларды карап көрүп андан кийин уруксатын беришет да. Ош облусунда мал базарлардын иштөөсүнө уруксат бериле элек. Бул тууралуу өкмөттүн Ош облусундагы өкүлү Узарбек Жылкыбаев маалымдады. Анын билдирүүсүндө өкмөт алыскы тоолуу райондордо мал базарларынын иштөөсүнө уруксат берген, бирок Ош облусунда мал базарлары иштей элек. Аталган облуста учурда таксисттерге райондор ортосунда каттоого дагы уруксат берилбейт. Ал арада Жалал Абад шаарындагы абал туруктуу. Маалыматка ылайык, Жалал Абад облусунун Сузак районундагы өзгөчө абал алынган соң, күч түзүмдөрү Жалал Абад шаарынын аймагын көзөмөлгө алууну күчөттү. Бирок ага карабастан коменданттык сааттын эрежелерин бузган Жалал Абад шаарынын аймагынан 5 жаран кармалып, шаардык ички иштер бөлүмдөрүнө жеткирилген. Жалал Абад облусунун Сузак райондук мамлекеттик администрация башчысы Эрмекбай Умошев май майрамы деп алынган чектөөдөн кийин эшикке чыкпаган Сузак районунун жашоочуларына ыраазычылык билдирди. Чындыгында мына оор бүт дүйнөгө келген оор кырдаал биздин мамлекетибиздин да башына кечирип жатабыз. Мына биринчиден Сузак району эң алгачкылардан болуп ошол илдеттен такталып катталуунан биринчилерден биздин райондон башталды. Кудайга шүгүр дешиш керек, мына бир топ иш чаралардын негизинде акыркы чечимдерди уктуңуздар. Бул президентибиздин жарлыгы менен биздин райондон өзгөчө абалды алып салып өзгөчө кырдаалдар режимине өттүк. Бул 30-дан башталды. Эске салсак, эң биринчилерден болуп коронавирустун очогу Жалал Абад облусунда орун алган. Башкы дарыгердин айтымында бүгүнкү күнгө чейин баш аягы 83 бейтап ооруканага жаткырылып, анын 72 айыкты. Жалал Абад областык клиникалык ооруканасынын инфекция бөлүмүндө азыркы күндө 11 оорулу дарыланып жатат. Дарыланып жаткан оорулардын бардыгынын акыбалы негизинен жакшы. Жакшы. Эң биринчи коронавирус оорусу катталгандан биринчи оору бизге келип түшкөн 16 марттан бери жалпы баш аягы 83 оорулуу келип жатып, анын 72 ооруканадан толугу менен чыгып
Darlanıp, anı hazır болгону 11 гана оорулуу турат. Коронавирус илдети жок кезде Бишкек шаарынын мэри Азиз Сурахматовдун тапшырмасы менен масштабдуу веложолдорду жана тротуарларды куруу башталган. Ага Бишкек асфальт сервис, Бишкек свет, Бишкек жашыл чарба муниципалдык ишканалары тартылган. Пландалган шакекче жол калаанын түндүк менен түштүгүн бириктирип, 2019 жылы бул иштин 6,5 чакырымы бүтүп, веложолдун 3 чакырымы төшөлгөн. Айзагамчы Бекова, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.